2014 жылдын 12 айында жалпы Кыргыз Республикасынын аймагында көптөгөн жылдарга салыштырмалуу 2014 жылы жол кырсыгынын саны кескин кыскарды деп айта алабыз. Муну менен мен айткым келет. Мына 2014 жылы 7119 жол кырсыгы катталган. Ошол эле убакытта 10510 адам жаракат алган. Муну айтып атканыбыз себеби өткөн жылдарга салыштырмалуу жол кырсыгынын саны 5%ке аз катталып атат. Каза болгондордун саны 16%ке. Ал эми жаракат алгандардын саны 2%ке төмөндөдү деп айтсак. Бул эми жүргүзүлгөн иштердин негизгиси атайын мына 2014 жылы өзүңүздөргө белгилүү административный жаза чараларына өзгөрүүлөр киргизилген. Ошонун негизинде штрафтык санкциялардын баары чоңойгон. Мына 2014 жылы атайын өкмөттүн чечими менен жана өзүн өзү даярдап право алуу дегендер жоюлду. Бүгүнкү күндө биздин ошо немеге көрсөтүп атабыз. 2015 чечилип калса жанагы айдоо күбөлүгүн инспектор албай туруп протокол жасат. Ошо протоколдун негизинде айдоочу барып өзүнүн жашаган жеринен жанагындай банктарда штраф төлөөгө мүмкүнчүлүктөр бар. Ал үчүн биз эмне кылышыбыз керек? Бүгүнкү күндө биздин жана ведомство, министерстволор менен ошо макулдашуу иштери жүрүп атат. Себеби программ посттордон ошол убакта таможенный посттордон биздин регистрация, пререгистрация болгон жердерде бүт ошол неме единый жана биргелешкен электронный базалар болуш керек да. Биз ошого жетишип алсак, ошондо биздин ар бир жараныбыз ошол таможняга барганда, программ посттордон өткөндө, жанагындай регистрация, пререгистрацияга барганда, жанагындай коммунальный услугалар төлөгөндө ошол жерден штрафтар төлөнөт да.